Салттуу дыйкан чарбада винону кол менен жасап жатышат. Жаңы жабдуулар, түтүн чыгарган тракторлор да жок. Эң негизгиси химиялык жер семирткичтер, пестициддер колдонулбайт. Бул аймакта 1000 жылдан бери вино жасалат. Заманбап дүйнөнүн таасири аз. Азыркы вино чыгаруучулар мыйзамдын чегинде көп химиялык заттарды колдонгонго укугу бар. Бирок бул жердегилер аны колдонушпайт. Алардын айтымында бул жактагы вино орто кылымдагы татымын сактап калган. Вино 4000 жылдан бери жасалып келет. Экинчи дүйнөлүк согушка чейин химиялык заттар кошулчу эмес. Демек азыр дагы андай заттары жок жасалыш абзел. Бирок табигый винонун даамы кандай? Эксперттин пикирин билдик. Өтө жакшы вино, өзүнчө мүнөзү бар. Даамына карап эле кайсыл жерден келгенин так билсе болот. Бирок винону табигый жолдор менен жасоо ыкмасына каршы чыккандар бар. Заманбап ишкерлер эски ыкманын натыйжалуулугунан күмөн санашат. Кантса да эски ыкма колдонгон кардарлар табигый винону жактырганын белгилешет. Алар дүйнөдө эски салттарды кайра жанданып жатат дешет.